Мына, достор, буюрса, бул экинчи тай, достор, жети тайдын экинчиси. Бул да, достор, 15 айлык, кечки туулган тайлар экен. Бою, достор, 1,59 сантиметр экен. Мына, көрүп турасыңар, ден соолуктары, буттары баардыгы таза келген, эч кандай айыптары жок жылкыда. Буюрса, достор, келечекте бир жакшы, бир чоң ат боло турган үмүттөрү бар жылкы экен, достор. Доставкалар СНГга болот, достор. СНГ бүт жакка бар, коңшу өлкөлөргө, Кыргызстан ичи. Бишкекте совхоз Фрунзеде турат, келип да көрсөңөр болот. Ушундай туруп туруңузчу. Бою 1,59 сантиметр, достор. Жакында келген үчүн, достор, кыйналып келиптир тайларчы. Арыгыраак, узак жол жүргөн үчүн жылкылар анча кыйналып калыптыр. Узак жол жүрүш да негизи кыйын, достор. Артына келген машинеси. Булар документ, достор. Аты, жылкынын параметрлери, эки арткы бутагы, мындай жүзүк кашка. Анан мына туулган айы, достор. 25.07.2023, слазка. Биякта штрих код, маалыматтар, документ болот баары. Азыр бош өтүрөйлү, достор, бир кыймылын да көрүп койгула. Машалла, жаныбарлар. Баасы 9000 доллар экен, достор. Буюрса, кем болот экен. Доставкалар бар.